Теманулай Разаков шаарында да Баткен окуясында аскердик милдетин аткарып жатып курман болгон жоокерлерди эскерүү иш-чарасы болду. Ага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, мекеме ишканалардын жетекчилери, кок алаңдын катышуучулары, маркумдардын үй бүлөлөрү жана шаар тургундары катышты. Анда ата мекен үчүн курман болгон баатырлардын эрдиктери баа жеткис экени белгиленди. Мамлекеттин бүтүндүгү сактап калууга өтө чоң салымын кошкан. Ошол Salımın koşkun jokerler, lakay hurmatlı veteranlar sizler bol esepteleştir. Bizden giyinki urpaklarga, mundarga bol tarık katarı, jana patriotluluktu östürgön okuyalar katarı kalışı mümkün. Hazır dağı sizler, oşol uaktarda kimdir bürölör kaçkan bolsa, kimdir bürölör turame süylögön bolsa, kimdir bürölör özlörünün canı tattı olgon bolsa, sizler üçün mamleket, meken artık bol, artka kaytpay. Үлгү болуп, колуңуздарга курал алып барып бергенсиздер. Урмат. Быйыл Баткен окуясынын катталганына 25 жыл болду. 26 октябрь 1999-2000 жылдардагы Баткен окуясынын курмандыктарын эскерүү күнү катары белгиленип келет. Бул дата Разаков шаарында да белгиленди. Иш-чара эң алгач эстеликке гүлчамбар коюлуп, Куран окуу менен башталды. Son 2000-ci yıllarda bizimdeki ötkönde açılışta da aittik uşul jerde turat 76 jokerimiz öz ömürün berip kurman bolushkan. Buna oşonun içinde bizdin leylekten dagı 170 adam oşol jakka barıp büt respublika boyunca 76 adam kaytış bolso 130 adam jaradar bolup kelişken. Келген бүгүнкү күндө мынакей ошону биз ачык эле Баткен согушу болгон экен деп айтып койсок болот. Бул эмне болду? Ошол убакта биздин курман болгон аскерлерибиз, жоокерлерибиз жөн эле курман болгон жок. Бүгүнкү биздин жашообузга, бүгүнкү биздин жаркын күнүбүзгө келиш үчүн өздөрүн өмүрлөрүн беришти. Ошон үчүн ошол жерге барып курман болгон, бүгүнкү күндө биздин катарыбызда жүргөн Баткен согушунун катышуучуларына биз таазим кылабыз. Мындан 25 жыл мурда диний экстремисттердин тобу Баткен районунун аймагына басып кирип, өлкө коопсуздугуна олуттуу коркунуч туудурган. Бул куралдуу салгылашта Кыргызстандын 76 жараны курман болгон. Алардын 46-сы аскер кызматкери. Ошондой эле 100'ден ашуун киши жараат алган. Бүгүн аталган окуяда эрдик көрсөткөндөр Лейлек райондук администрациясынын жана аскер комиссариатынын ардак грамоталарын алышты. Аймактык бүтүндүгүн коргоодо көрсөткөн кызматы үчүн Юсупов Павел Атнабиевсин. Мамлекеттин эгемендиги жана эркиндиги үчүн өмүрүн берген баатырлардын эрдиги ар бир кыргыз жаранынын жүрөгүндө. Ал эми Баткен облусундагы күжүрмөн аракеттерге катышкандардын каармандыгы жана эрдиги эч качан унутулбайт. Асылкан Махамат кызы, Бакыт Сайтов, жаңылыктар.